Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа: 2020-жылкы Hyundai Solaris, 2020нын аягы экен, 21 оформление болуптур, 21дин январь айында. Машинанын состояниясын бир сыйра көргөзүп чыгайын. Без ДТП экен, историясы таза экен. Сыртында өңү ак, өзүнүн заводской өңү. Сыртында көрүп атасыңар, биртке биртке анча мынча чийиктер бар, бирок не критичный, идеальный деп айтса деле болот. Машинанын состояниясын, абалы өтө жакшы. Пробеги 137 000 экен. Мындай эле мелочтар бар, мындай любой машинада болот. 2020 болуп атат жылы, пробегине совсем идеальный да состояниясычы. Силерге салонун көргөзөйүн, комплектациясы менен тааныштырайын. Полный электропакет, комплектациясы комфорт экен, круиз контроль бар экен, круиз контроль бар. Пробеги 137 000 деп турат, бүгүн алыптыр диагностический картаны. Монитор, Bluetooth, подогрев, астыңкы эки сиденьянын подогреви бар, рулдун подогреви бар. Мондай кожа менен капталган руль, мультируль. Так, көрүп атасыңар, мындай поликтер салыныптыр, борту менен эвако ковриктер, жакшынакай чехолдор салыныптыр. Видеорегистратору турат, салонду тарткан, анан кийин тыш жакты тарткан. Анан могу камера заднего вида да кошулган окшойт, азыр көрөлүчү. Могу же жөн эле күзгү окшойт, бул жөн эле күзгү экен. Лобовойунда мондай трещина бар экен, ушуну байкап койгула. Так, астыңкы салону, асты жагы көрдүңөр. Эми арт жагын көргөзөйүн. Мынакей, ичи таптаза, мындай аккуратный чехолдор салыныптыр. Полный ушул бойдон бересиңер да, калат да: видеорегистратор, чехолдору, детский калат полный, э? Ковриктер, детский калат. Полный калат экен. Мына ушул турган туруш боюнча алып кетесиңер. А алып каласыңарбы силер? Бул жагы целый, а чехолдор калат а немеге, машина менен? Коврик калат. Видеорегистратор дагы калат машина менен? Жок. Өзүңөр аласыңарбы? Так, машинаны эми капотун ачып көргөзүш деле смысл жок го дейм, баардыгы эле идеально ровно иштеп атат. Машинанын баасы 1 250 000 рубль дейт. Только наличка, рассрочкага же обменге эч кандай варианттар жок дейт. Машинанын состояниясын өзүңөр көрдүңөр, сүйлөшсөңөр болот, биртикке түшүп берет. Видеонун описаниясындагы номерге чалып сүйлөшсөңөр болот. И баса айта кетейин, машинанын страховкасы качан бүтөт? Страховкасы эртең бүтөт экен. Анан машинаны переоформление менен бөлөк ИПга переоформить этип өткөзүп аласыңар. Лицензия ООГО алыныптыр. Ошо видеонун описаниясындагы номерге чалып, байланышып да кошумча маалыматтарды алсаңар болот. Бул видеого лайк басып, бул видеого комментарий жазып койгула, бул видео менен группаларга бөлүшүп койгула. Рекламаны бекер кылып атам. Экрандагы номерге чалып, мени менен байланышып, машиналарды тарттырсаңар болот. Урматтуу туугандар, бул видеого лайк басып койгула, бул видео менен бөлүшүп койгула. Эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум.